Кыргыз тил жана окуу, орус мектептери үчүн, экинчи класстар үчүн. Ичинде мындай тапшырма: кроссвордторду тапкыла, кайсы сөз келип чыкты дейт. Биринчи персик дейт. Шабдалы деп жазсак, бир клетка ашып калып атат. Издедик, кыргызчасы кандай бул персиктин деп. Мында шабдалы деп турат. Биякта болгону жети тамга экен: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Буякта клеткада сегиз тамга экен. Айла жоктон ChatGPTге кирдик. ChatGPTде да турат: «Кыргызский язык, слово персик переводится как шабдалы» дейт, жети тамга дейт. Груша, алмурут туш келип атат. Капуста капуста экен. Чеснок, сарымсак туш келет. Вишня, чие туш келет. Морковь, сабиз туш келет. Кызылча, свекла туш келет. Персик эми, может, биз өрүк дейли? Өрүккө да туш келбей атат. Может, абрикос дейбизби? Абрикос тоже туш келбей атат. Бул шабдалыбы же эки а менен жазылабы, же шабдалыкпы, же шабдалымбы? Бул деги, эй, экинчи класстын тапшырмасына 40 жыл, 50 жыл кыргызча окуган биз түшүнбөй атабыз. Бул кандай деги өзү?